Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Бүгүн 22-декабрь. Мен сиздерге Кара Суу районундагы Кара Суу базарындагы валюталар курсу менен тааныштырмакчымын. Алдыда биз менен бирге болуп туруңуздар. РСК Банк, мамлекеттик банк. Бул жерде доллар 85 сом 73 тыйын, ал эми сатуу 86 сом 73 тыйын, евро 92 сом, сатуу 93 сом, ал эми рубль 1 сом 18 тыйын, сатуу 1 сом 25 тыйынга барабар. Коммерциялык банк КСБ. Бул жерде доллар 85 сом 73 тыйын, сатуу 86 сом 73 тыйын, рубль 1 сом 20 тыйын, сатуу 1 сом 26 тыйын, ал эми евро 91 сом 50 тыйын, сатуу 92 сом 50 тыйынга барабар. Ошондой эле коммерциялык банк Финка Банкта доллар 85 сом 73 тыйын, 86 сом 73 тыйын сатуусу, ал эми евро 91 сом 70 тыйын, сатуу 92 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 20 тыйын, сатуу 1 сом 27 тыйын. Бай Түшүм Банкта болсо доллар 85 сом 73 тыйын, сатуу 86 сом 73 тыйын, ал эми рубль 1 сом 19 тыйын, сатуу 1 сом 24 тыйынга барабар. Жөнөкөй акча алмаштыруучу жайларда болсо доллар 87 сом, рубль 1 сом 19 тыйын, өзбек суму 7,5 тыйынга барабар. Бул жерде эсепте баардыгында суммалар бирдей эле көрсөтүлгөн. Баардыгында эле доллар 87, рубль 1 сом 19 тыйын, кээ бирки жерлерде 1 сом 20 тыйын, ал эми өзбек суму болсо ошо айтып өткөндөй 7,5 тыйындын тегерегинде.